Менимче, журналистикага мени тагдыр алып келген. Себеби биринчи мен университетке, медициналык академияга тапшыргам, бирок кийин эле ошол иликтөө тармагына өтүп, Катар өлкөнүн башчысы шейх Тамим ибн аль Хамадтын атындагы сыйлыкка ээ болуп, премияны тапшыруу Азия менен Африкада өткөн болчу. Мен журналист катары канча маселелерди көтөрсөм, бир эки маселелер аягына чейин чыкса, калган жүздөгөн маселелер аягына чыккан эмес. Мен биринчи иретте ушул жогорку окуу жайда окуп жаткан студенттердин астына баргым келет. Мугалимдер кандай көйгөйлөрү бар, медицина тармактагы кызматкерлердин астына баргым келет. Жер маселеси, жер кенен дешет, бирок иш жүзүндө, жашоодо биз көрүп атабыз, жер жетпейт эч кимге, жердин баарын уурдап жатышат, малга жайыт жок болуп жатат бүгүнкү күндө. Ошол маселелерди ким чечет, Жогорку Кеңеш чечпесе? Жогорку Кеңеш ошол маселелерди көтөрүү керек, ошонун алкагында мыйзамдарды жаңылатуу керек, өзгөртүү керек.